Тимур Файзиев Балбак Түлебаевке жооп кайтарды. Ысык көлдөгү Асман шаарын курууга бел байлаган Тимур Файзиев жогорку кеңештин депутаты Балбак Түлебаевке кайрылуу жасады. Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаты Түлебаев Балбак Зарлыковичке кайрылуу. Урматтуу Балбак Зарлыкович, кыргыз элинин эң эле масштабтуу проектине кайдыгер карабаганыңыз үчүн рахмат. Sizden tınçsızdanuğunuzdu tuğra tüşünüm. Biz pozitivdü göz karash menen ölkönün önügüüsüne mamile kılsa kanda kandaydır bir aldığa karaycılış bulut degen oydomun. Bul dolborgo meni jetekçi bolup dayındalganıma bir kança gün murun gana işke girdi. İnşallah alıda bardık tüşündürüülür. Makettir jana el aldında tatıktuğu proyekti talkuğa alıp çıgu plandaştırılgan. Bul çınıgı Kırgızistan'dan masştabduğu ölkö önügüüsüne jol aça turgan proyekt. Андыктан бүтүн шаар куруу бул бир гана адамдын алы жете турган иш эмес. Толугу менен биргелешип ынтымактуу ишке ашыра турган ири маселе. Учурда долбоор үстүндө эң мыкты адистер, урбанисттер, экологтор, геологтор, архитекторлор жана башка эксперттер менен биргеликте иштеп жатабыз. Айта кетейин, азырынча курулуш иштери баштала элек. Себеби проект дүйнөлүк жана Кыргызстандын бардык нормаларына шайкеш болуусу зарыл. Ал үчүн учурда талкуулоо, изилдөө, пландоо жана саноо иштери жүргүзүлүүдө. Бардык суроо талаптар көзөмөлдө иш кызып, жанданып келечектеги Асман эко шаарынын курулушуна бардык күчтөр жумшалууда. Албетте, коомчулукта пайда болгон суроолорго жооп берип, биргеликте долбоорду ишке ашырабыз. Асман шаары бул Кыргызстандын экономикалык жактан өркүндөөсүнүн туруктуу башаты. Деп жазылат ишкердин Facebook баракчасындагы кайрылуусунда бириле кетсек эл өкүлү кылмышка шектүү жарандын долбоорду жетектеши туура эместигин айтып каршы экенин билдирген. Булак медиа центр чекитке эже. Сергей Лавров сырткы күчтөр Борбор Азияны алсыратууга кызыктар. Учурда сырткы күчтөр Борбор Азия өлкөлөрүн алсыратууну каалап жатат. Бул тууралуу Россиянын тышкы иштер министри Сергей Лавровтун маалымат жыйын учурундагы билдирүүлөрүнө таянып РИА Новости агенттиги жазды. Борбор Азияда жана ЖКК-га байланышы бар башка өлкөлөрдөгү абалды курчутууга кызыктар болгондор көп. Мындай кырдаал АКШ, НАТО'нун башка мүчөлөрү менен биргеликте Афганистандан качып кеткенден тарта жаралды. Ушул тапта Афганистандын өзү мамлекеттик кайра калыбына келтирүүгө муктаж болуп турат, деди Лавров. Ошондой эле ал мындай коркунучтардан улам Казакстандагы башаламандык учурунда ЖКК-нун тынчтык орнотуучулук миссиясын колдонууга туура келгенин айтып, миссиянын ыкчамдыгы батышты таң калтырганын кошумчалады. ЖКК-нун тынчтык орнотуучулук боюнча потенциалы менимче бүткүл дүйнөгө өз дараметин көрсөтө алды. Казакстандын президентинин өтүнүчү менен бул өлкөгө жиберилген аскерлердин ишинин ыкчамдыгы Батышты таң калтырып татыктуу баасын алды. Мындан эч шегим жок, деди министр. Ошол эле учурда Лавров бардык нерсеге даяр болуу керектигин айтып, бирок тынчтык орнотуучулук миссиянын мындан ары кереги тийбейт деп үмүт кыларын билдирди. Бул тажрыйба мындан ары эч кимге кереги тийбесин деп тилек кылабыз. Бул үчүн биз колдон келген аракеттерди жасап жатабыз, деди ал. Ошондой эле министрге журналисттер Казакстандагы операция үчүн Батыш тараптан дагы санкциялар болушу мүмкүнбү деген суроо беришти. Лавров Батыштан баарын күтсө болот деп жооп узатты. Булак Назар Ньюс чекитке эже. Ал мурдале каза болуп көмүлгөн Жириновский Нурсултан Назарбаев тирүү эмес экендигин билдирди. Орусиялык саясатчы Владимир Жириновский Казакстандын биринчи президенти Нурсултан Назарбаев көп убакыт мурда эле каза болгонун айтты. Бул тууралуу саясатчы Комсомольская правда радиосуна берген маегинде айткан. Мен оюмча ал көп убакыт мурда эле каза болгон. Мусулмандар ошол эле күнү сөөктү жерге беришет деген Жириновский. Жириновскийдин айтымында адам мынчалык тынч жашынып, эч нерсе дебей тирүү кала албайт. Ал Казакстандын улуттук коопсуздук комитетинин мурдагы башчысы Карим Масимов мамлекетке чыккынчылык кылган деген айып менен кызматынан бошотулгандан бир жумадан кийин камакка алынганын эске салган. Булак Супер Чекитке эже. Шымын булгаган колун аябай же Токаевдик бийликтин чабуулуна даярдык тууралуу. Шымын булгап алган колун аябайт дейт кыргызда. Өз мамлекетин четелдик аскерге бастырган, өз жарандарын элин окко тутуп аттырган 20 миң террорист тууралуу жомокто окуп карандай калпты шыпыртып саясий шермендечиликтин үлгүсүн көрсөткөн Казакстан президенти Токаев азырдал ошол шымын булгап алган абалда. Демек колун аябайт, ар кандай пастыктан, кара өзгөйлүктөн, жандемдиликтен кайра тартпайт.
Эртең 20 000 террорист кана кайда кетти, кайдан келген деген мыйзам ченемдүү суроо кабыргасына коюлса, Россия президенти Владимир Путинге көчүгүн такаган Токаев, террористтердин баары Кыргызстандан келген экен деп баарына кыргыздарды күнөөлөп, Казакстанда жөн-жай тиричилик кылып иштеп жүргөн кыргыздарды четинен кармап, камап, кордук көрсөтүшү ыктымал. Кыргыз бийлиги жарандары ушундай ыктымалдуулукка даяр болгону оң. Тышкы иштер министрлиги, ички иштер министрлиги жана УКМК ушул жагдайда оперативдүү иш планын түзүп, батыл аракетке өтүп, Казакстандагы кыргыз мигранттарынын бир тал чачын жерге түшүрбөй коргоп алышы керек. Колу булганган казак бийлигинин кыргыздарга байланыштуу провокациялык билдирүүлөрүн атайын даярдаган подставаларын илгертпей жокко чыгарып, калпынын бетин ачкан жообубуз да даяр болушу зарыл. Абдувахап Мониев. Ак сарай ичиндеги интригалар айдан ачык болуп калды. Казакстандагы окуялар жакырланган калк менен олигархтардын ортосундагы ажырым жогорку чекке жеткенин көрсөттү. Бул окуялардан кийин казак бийлигинин диктатурасы күчалышы мүмкүн. Мындай пикири менен Вашингтондагы улуттук коргоонуу университетинин профессору Эрика Марат азаттыкка бөлүштү. Эрика айым, Казакстандагы соңку окуялар бийликтин жогорку сересиндеги кризисти далилдедиби? Токаевдин баарын өзү айткандай террордук топторго шылтоосу бийликтин жүзүн сактап калуу аракетиби? Казакстандагы окуялар эл олигархтардан турган элита менен карапайым катмардын тактап айтканда эптеп жан багып жаткан калктын ортосундагы ажырымга мындан ары чыдай албай калганын көрсөттү. Анткени бул ажырым соңку жылдары өтө эле тереңдеп кеткен. Албетте, бул бийликтин жүзүн Нурсултан Назарбаевдин жүзүн сактап калуу аракети. Мунун баары бийлик башындагылар жемкорлукка белчесинен баткан дегенди жана бийликтин адилеттүү бөлүштүрүлүшүн жана өлкөдөгү саясий түзүлүштү өзгөртүүнү каалабайт дегенди билдирет. Ак сарай ичиндеги интригалар айдан ачык болуп калды. Бирок албетте, бул жерден ким эмне кылганын так айта албайбыз. Азыр маалымат абдан аз, интернет өчүрүлгөн. Мунун баары имиштердин деңгээлинде эле чыгып жатат. Маалымат таңкыстыгы болгондо ар кандай конспирологиялар, теориялар күчөйт. Биз азыр ар кандай маалыматтарды бөлүшүүдөн этият болушубуз керек. Бийлик өлкөнүн булуң бучтарындагы митингдерди дээрлик күч менен басты. Жамааттык коопсуздук келишим уюмунун аскерлеринин кириши коомдун кыжырын келтирип, кризис тереңдеп кетишине өбөлгө болбойбу? ЖККунун күчтөрүн киргизүү өтүнүчү менен кайрылуу өзүнүн куралсыз элине каршы эл аралык күчтөрдү чакыруу. Албетте, казак бийлигинин чектен чыккан көрүнүшү. Калк арасында айрымдар бул күчтөрдүн киришин туура көрүшү мүмкүн, кимдир бирөө алар мамлекетте туруктуулуктун орношуна, башаламандык менен талаптоноочулуктун токтошуна өбөлгө болушу мүмкүн деп ойлойт. Бирок көптөр бийликтин бул кадамын колдобойт, алар муну менен мамлекет башында тургандар өз өлкөсүнүн эгемендигин курмандыкка чалуу менен бийлигин сактап калуунун аракетин көрүүдө деп санашат. Анын үстүнө АКШнын мамлекеттик катчысы Энтони Блинкен да орустар бир кирип алгандан кийин кайра чыгышы оор болуп калышы мүмкүн деп айтпадыбы? Мен буга толугу менен кошулам. Орусия Казакстанга канча аскерин киргизбесин, азбы көппү символикалык көрүнүш. Бул Орусия Казакстан режимин үстүртөн саясий көзөмөлдөй аларын, Казакстанды ким башкарарын тескей аларын айгинелейт. Орусиянын ичинде улутчул көз караштагы маанайлар жаралып жатканын көрүүдөбүз. Алар ачык эле Казакстанды Орусияга кошуш керек деп айтып жатышат. Коңшу өлкөдө мындан ары окуялар кандай нукта өнүгүшү мүмкүн, кырдаал кантип жөндөлөт деп ойлойсуз? Тилекке каршы жакынкы маалда Казакстандын бийлиги диктатура орнотуп, калкты катуу көзөмөлгө алат деп күтсөк болот. Ошондой эле жарандардын тынч топтолушуна мындан ары жол берилбей, дароо басып турат. Ошол эле маалда Казакстандагы ушул окуяларга жеткирген терең маселелер чечилбейт. Бирок нааразычылык митингдери өлкөнүн ар кайсы аймактарында дагы деле уланат деп ойлойм. Казак бийлигинин алдында улуттуу дилемма турат. Мындан ары эмне кылуу керек? Калкты угуп, саясий башкарууну өзгөртүп, экономикалык реформаларды жасоо зарылбы же буга чейин бийлик колдонуп келген ыкмаларды колдонууну улантуубу? Каршылык акцияларын же дебаттарды басуу керекпи? Мына ушулардын үстүнөн ойлонушу керек деп ойлойм. Кыргызстан кошуна мамлекеттеги бул окуялардан кандай сабак ала алат? Оболу коңшу өлкөдөгү окуядан кийин парламент кандай сабак алышы керек деген маселеге токтоло кетейинчи. Парламенттеги бир нече депутаттын кыргыз аскерлерин Казакстанга жөнөтүүгө каршы добуш бергени абдан жакшы саамалык. Алар ушундай өз көз карашын ачык билдирүү мүмкүнчүлүгү бардыгын абдан жогору баалашы зарыл. Анткени Кыргызстан постсоветтик диктатурадан эркин коомго өтүү боюнча татаал жолду басты. Албетте, Кыргызстандын өзүнүн көйгөйлөрү көп, бирок ошентсе дагы жарандык коом жана саясий ландшафт кыйла ачык.
Ал эми Жапаровдун кыргыз аскерлерин Казакстанга жиберүүгө макул болушу тагдырдын тамашасындай болуп калды. Анткени ал өзү президенттикке мурунку бийликке каршы көтөрүлгөн элдик толкундоонун шарапаты менен келбедүү эле. Кыргызстан үчүн бул жакшы сабак болушу керек. Эгер өлкөдө жапырт каршылык акциялары башталса, ага кошулуп Аксарай ичиндеги оюндардагы өлкөнү туруксуздукка түртүшү ыктымал, бул аказаттык чекит оорук.